Бул кайнене келин маселеси. Барганда эле ошо кайнем кызганды мени. Чогуу жаткырбай койду биздечи. Баласын кызганды. Төшөктө өзүнчө бөлүнүп жатканда аябай мындай жаман болуп жаттым да. Азыр деле сезимиңиз бар экен да, жакшы көрөсүз да. Азыр деле жакшы көрөм. Чакты да ошо кармаган бойдон чуркап жөнөдүм. Ойлодум, кам тетик жерде отурчу. Мен деле Кыргызстан кызымын депчи. Супер ТВ аянычтуу тагдыр ээлеринин тагдырын чагылдырууну дагы да болсо улантууда. Негизи үй бүлөдө бүтпөгөн маселелердин бири бул кайнене келин маселеси. Мына ушул маселеден улам ажырашуу болот, келин кыйналат, бала кыйналат. Бүгүнкү менин каарманым Элеонора Эсенгулова дагы кайненесинин айынан жолдошу менен эки ажырым жолго түшүп, анан дагы учурда өзү кыйналып, ага чейинки эле негизи эле жашоосунда кандайдыр бир бактылуу көзүр менен жок экен да менин каарманымдын. Себеп дегенде биз алгач телефон аркылуу байланышып маалымат алабыз да. Анан сөзсүз түрдө Элеонора айымдын тагдырын мен чагылдырууну туура көрдүм. Себеп дегенде Элеонорага учурда материалдык, моралдык жардам керек экен. Мынакей Борбор калабыздагы батирлердин бирине келдик. Бул жакта батир деп айтууга болбойт. Себеп дегенде мындай подвал сыяктуу көрүнүп кетет экен. Бул жерде свалка сыяктуу дагы экен. Азыр киргенге аракет кылабыз. Себеп дегенде акырын киришибиз керек экен. Бул жердеги кошуналары каршы экен. Эч кимди киргизбейт экен да. Бул жак жабык окшойт. Биздин көрүүчүлөргө дагы айтып өттүм да, үйгө кириш кичине кыйынчылык жаратат экен да. Себеп дегенде бул жакта кошуналарыңыз сизге конокторду дагы киргизбейт экен, кичине чыр адам экен да. Бул орус аялдын өзү мындай түшүнүгү жок да. Анан кийин күндө эртемен тетиги таң атпай мусорлор чогулуп келет да. Бүт үйүп алат, анан ошону бирөө көтөрүп кетет деп эле ошонусун кызгана берет да. Даже Отурасыз. Магазинге чыккандан коркуп отуруп кеч киргенде чыгам да. Бүгүн сүйлөшкөнгө айла жок туура келди. Кошунаңыз мененби? Анткен деген бул чыкса деген азыр силерди киргизбей коймок да, жөн элечи. Кыйкырып эле тете эшигин илип алмак. Эшикти көрбөдүңөр. Кантип сүйлөштүңүз? Акча бердим. Бул квартирага мартта келгем мен. Ошого чейин мен көчөдө калып калдым да. Кечке таң атканга чейин отуруп, уктабай. Орскийге барып телефонду сатып салгам. Сатпан бул жерге кирдим. Киргенде эч нерсе жок болчу. Бул батирге чейин көчөдө калгам деп атпайсызбы? Кандайча көчөдө калып калдыңыз? Сиз деле бактылуу болоюн деп, эне болоюн деп атайын турмушка чыккансыз, 35 жашымда чыктым. Аябай кеч чыктым. Мен негизи турмушка чыкпайм деп ойлоп жүргөм өзүм. Себеп? Билбейм эмнегедир ошондой эметип жүрдүм. Эми жолугу салып намаз окуп калдым да. Анан исламда айтылат да, жалгыз жүрбөш керек депчи. Ошол себептен чыккам. Сүйүүсү жок элеби? Жок. Жакшы көрчүсүз? Жок, биринчи таанышканда такыр жаккан эмес, анан тийгенден кийин жактырдым да мен. Анан мен нике кыйдыргандан эле сразу үйүнө алып кетти. Токмоктук да, айылдан. Анан баргандан кийин эле майдаларын айтпай эле коеюн эми. Барганда эле ошо кайнем кызганды мени. Анан чогуу жаткырбай койду биздечи. Күйөөм менден 5 жаш кичүү болчу. Анан мен тийгенден кийин билдим да. Чогуу жаткырбай койгондо кандай? Кайненеңиз эмнеге кызганды? Сизди жактырбадыбы кайненеңиз же өзүн деле? Баласын кызганды. Ооба, жактырган жок, өзүңөн улуу аял болуптурсуң деп. Анан бир үйдө эле мен бул жакта жатчым, күйөөм тигинде жатчы. Эртемен кетет, эрте жумушка. Кечинде келет, экөөбүз вообще сүйлөшпөйбүз. Почти чочун адамбыз да. Өзүнчө жата берчим, тиги да өзүнчө жата берчи. Акыры бир айдай жаттык ошентип. Чыдабай кетип калгам. Бирок сезими болгон сизге? Сезим билбейт экенмин мен. Болбосо керек. Просто ал дагы мусулман болчу да.
Анан башка да мусулмандар бар да. Ошолор эметип баягы бир жолу үйлөнгөндөн кийин ажырашкан болбойт деп эле жашап жүрдү болуш керек. Таанышып атканда кантип тааныштыңыздар? Мындай нике кыйдырганда, атайын Таанышып атканда деген мага айтышты, ушундай бир бала келе таанышып көр депчи. Көбүнчө негизи көп эле мусулмандар ошентип эле үйлөнүшөт да. Жолдошуңуз да деле, сизде деле ошондой, тааныштырды, турмуш курдуңуздар. Ошо мусулман болгон үчүн тийдим да агачы. Кайненеңиз менен кандайдыр бир Кайнем менен башында жакшы эле болчу, анан кийин эле өзгөрүп калды. Мен жаңы келгенде деген үй аябай кир болчу да. Анан үйүм баарын тазалап, палас эмесин баарын жууп бүткөндөн кийин эле өзгөрүп калды. Ошо төшөктө өзүнчө бөлүнүп жатканда аябай мындай жаман болуп жаттым да. Акыры бир айдай жаттык ошентип. Анан чыдабай кетип калгам. Анан кеткенден кийин болду го деген жашоо. Андан кийин бир ай өтпөй эле күйөөм келип, өзү эмеде иштейт. Стода иштейт да, машина оңдоп. Ошол жака алып кетти да. Ошол жерге жашадым. Ал жакта эркектер аябай көп болчу. Ошолордун арасында эле жашадым. Келиңиз сөзүңүздү бөлөйүн. Жолдошуңуз апасынын тилин укпай, өзүнчө сиз менен апасына айтпай, сиз менен дагы чогуу жашай берчүбү? Кандай болгон? Ошо мен кетип калгандан кийин апасына айтыптыр, кайрап келем деп. Тиги болбой коюптур. Анан апасы башка келин менен тааныштырат да, жашаракчы, бир баласы бар. Анан күйөөм аны менен жашабайын деп мени келип алып кеткен да ошо квартирагачы. Анан кайнем аны билчи, келип менен жашап атканчы. Анан ошо стодо жашаганда деле үч тоңсом деле сүйүнүп эле бактылуу болуп жашап жүрдүм. Көп убакыт өтпөй каарманыбыз кайненеси жана жолдошунун мажбурлоосу менен бейтааныш адам менен никелешип түн өткөргөнгө мажбур болот. Себебин ал жолдошу ага талак бериш үчүн ушундай шарт койгонун айтат. Жолда келет аябай ыйлап келдим. Öyle жаман иш кылгангачы. Келип үйгө жаттым. Эртесин тиги жумушка келди. Ага айткандай ал деген. Мен бир күн жашап келдим дедим. Ал түнүн ортосунда мен келгенимди билбейт алчы. Анан ошону угуп эле анан учукпай калып калды. Наркы жагын сураган жок да. Башка аялдар мындай жөн эле ажырашып кетет экен да. Ажырашып кетсе деле башынан оорутпайт экен. Көп аялдар өздөрү сурайт да талактачы. Мен ошо 3 айдын ичинде деген күйөөмө артынан аябай чуркадым. Бул жашоодо эң жакшы адам ошол болчу. Азыр деле сезимиңиз бар экенди? Жакшы көрөсүз да? Азыр деле жакшы көрөм. Аябай депрессияга түшүп кеттим анан. Издөө салганбы же кандай? Сыртка чыкканда башка аялдарды карап, мурда карачы эмесмин, ошону карап калдым тиги. Эң эле жаман аял менби депчи. Башка аялдардын баары эле сулуу, мен ушунчалык страшныймынбы деп анан башка аялдардын кийген кийим, үйдө оокаттарына карап калдым, мен ушунчалык байлитминби деп салыштырыпчы. Эмне режим? Тапочка. Тапочка теккенсиз, Муңай, капы шаманы да? Мун кайка сатасың? Көчөгө туруп алып өзүм сатайын деген. Ошон үчүн Баштай элексизби сатып? Ошон үчүн бул квартирадан кетпей атам да. Тиги
Могу центрга жакын деп жосо жайында деген ушу квартирадан өлө качкым келди. Бул таманы да. Сатып баштай элексиз же баштадыңыз беле? Жок, башта элек моунун астына тийиш керек да таманды. Мындай да. Катуу кылып да. Элеонора, мынакей сиздин жакындарыңыз жок. Балдарыңыз жок. Жардам берген адам жок, үйүңүз жок. Азыр бул жакта ижарада турасыз. Негизи чындыгында кыйын. Анан сизге мен ойлойм да, мындай учурда материалдык гана эмес, моралдык жактан дагы колдоо керек депчи. Жакындарыңыз жок болсо, анан биз бул темага маектин соңунда токтололу дедик. Себеп дегенде бир гана турмушунан ушундай запкы көрүп, ушундай запкы чеккен эмес Эленора. Эленоранын 24 жашында эле башынан бир чоң сыноо өткөн десек болот. Ошол күнгө токтолсок, ошол көз ирмемге. Апам каза болгондо больницада 1 ай кыйналып жатып каза болду. Анан апам мен карадым. Үйдө мен жалгыз кызмын да. 4 байкем, 1 ийим бар. Анан ошо апам ооруп каза болгондо больницада мен көргөм, анан кандай болуп каза болгонун. Мен 19 жашта болчумун дачы. Андан кийин деген ошо атам аябай ичип кетти. Атам деле кошо чөктүбү же кандай болду билбейм. Тиги күндө ичип келип алып эле мен кубалай берчи да. Мен сен кетсең аял алат элем депчи. Анан ушундай чыдабай кетип баарын таштап туруп бияка келип алгам да. Келип ошентип пригородныйга чыккам, квартирагачы. Анан Кулиядан өтүп кетейин десем, тиги жанагы кыздар, ошол жерде иштеген кыздар, анан ичкен эркектер аябай көбөйүп кеткенден берки көчөгө бурулуп кеткем да, Павлова. Ошол жака бурулуп, анан басып баратканда, эсимде бар, ошо көчөгө бурулуп баратканда, көк футболкачан бала наркы жактан келатканда, анан басып баратканда артыман тийишип келатты. Жооп берген жокмун. Камокко жакындап калгам да, ошол жактан нан алам, чай алып, наконец-то бир ысык чай ичип жатат экен деп. Ошенткенде эле артыма муң тийди да. Мындайдан кармады да, муңду артка сүйрөдү да. Сүйрөгөндө эле өзүм жоготуп койдум окшойм, анткени ошол жерден эле мен мындай болуп кетти менде. Бир жарда турам, бир маалда жарык жок болуп кетти да, анан кайра жылдыздар көзгө көрүндү. Көрсөм мен эсиме келиптирмин. Анан ошол жерден мынтип туруп келатканда эле бетке бирөө тийди. Көрсө деген ошо мен артымда эле көп эле балдар туруптур да. Ошол жерден биринчи сабашты, зордукташты. Бир канча бала зордуктаган болуп. Анын баары кетип калып, анан жанакы эң жаш экен да, ошо бала может кайра кызыгып келсе керек. Кайра келди. Келип анан дагы ошол ишин кылды. Мен жата бердим да, анан көзүм көрбөй атат. Көзүмдү ачсам эле мындай кандар кирип атат да көзүмөчү. Тиги бала мынтип эле жатты, жанында деген килтеген бычак жатканын көрдүм. Анан бул баланын бычагы бар турбайбы, все равно кое бербейт экен деп бычакты кармап эле отуруп калдым ошол ойдончу. Тиги бала жата берди, бирткеден бүттүңбү деп турду. Туруп келатканда эле сайбыйдым ичке. Ошондо ошол бала кайдымкыдай эле соолуга түштү. Аябай мас болчу. Сотко чыкканда деген, биринчи сотко чыкканда баарын айтып бергем да. Анан ошол жерден баарын эле күнөөнүн баарын мойнума алып бердим. 4 жыл ошо Вознесеновкада болдум, СИЗОдо болдум, ошо жүрдүм да. Азыр жумушка эч ким кабыл албайт. Иштейин десе дагы иштей албайт. Себеп дегенде буга чейинки турмушу оор болгондуктан, сулуктап калгандыктан, өзү дагы ооруканага барып көрүнбөгөндүктөн учурда сөөктөрү сыздап оорутат. Суукка чыксаңыз эле ооруп каласыз. Биртке басканда эле баса албай калам. Анан ошонун айынан жайлата чыккан жокмун сыртка. Анан тапчыкам деле азыр
кантип сатам деп ойлонуп отурам, бирок сатыш керек болот да эптеп. Анткени бирдеме кылыш керек да, элден сурайм деген ошо. Мага деген мындай 4 эле стенам керек болот да. Өзүмдүкү болсо деп атам да. Любой убакта бирөө келип мени үйүмдө чыгарып салбаш үчүн. Анын 4 стена эмеге эле керек да мага. Ошо шамалдан тозуп, күндөн тозуп эле анан ошол жуунуп тазаланганга, жатып уктаганга эле. Анан ушул убакка чейин жалгыз сезип келгем өзүмдөчү. Анан акыркы күндөр ойлонуп калдым, тетик жерде отурчу. Мен деле Кыргыздын кызымын депчи. Ушуна жардам сурайт элем могу. Эң арзан могу общагалар. Аябай арзан экен. Ошол жактан бир үй алганга. Ошол мени күндөн шамалдан тосуп турса эле болду. Анда ошол үйүм болсо эле болду. Мага эч нерсе керек жок. Менде деген эч качан холодильник, пылесос мындай эмелер болгон эмес, үтүк дегенчи. Алар мага керек жок. Палас килем деген керек жок да. Мага 4 стена болсо болду. Мүмкүн мен 5 жыл жашайт болушум керек, может. Эң көп дегенде 10 жыл жашайм. Акыретине даярдангым келип атат мен. Жок дегенде тиги дүйнө барганда бейишке чыгамынчы деп. Ошол жакта кичине үй болсунчу деп. Анан ошол үйдү деле бирөөгө таштап кетем, мен жетим бала. Азыр деле отурам деди жердечи, бурчта терезеден сыртка карап, элди күндү көрбөй калдым. Эленора айымдын көксөгөнү албетте үй. Азыр ден соолугуна байланыштуу сыртка дагы чыга албайт, муундары оорутат. Көрүнөйүн десе, албетте баягы эле баары акчага барып такалат. Азыр мен сиздерге дагы түшүнүктүү болуш үчүн азыркы үйдү көрсөтүп өтөйүн, жашап аткан квартираны. Бул жакта болсо Эленора айымдын күндүзү убактысын баары мына ушул тигүү иштери менен, сайма саюу менен өтөт. Себеп дегенде бул тапочкаларды сатыкка чыгарат жакында, мына ушинтип кичине продуктуга болсо дагы акча табайын деп. Бул жакта болсо мынакей жакында эле кайрымдуу элден кичине акча түшкөн экен. Ошол акчага продукт алып, ушинтип тамак жасап, кайра уктап, кайра сайма сайып, убактысын баары мына ушинтип өтөт экен. Урматтуу көрүүчү, бул материалды көрүп атып, айрымдарыңыздар көзүңүздөргө жаш да калсаңыздар керек. Колуңуздардан келген жардамыңыздарды мына ушул экранда көрсөтүлгөн реквизиттерге которсоңуздар болот албетте. Анан дагы эгер сиздердин жакындарыңыздар же болбосо өзүңүз, балким азыр көрүп аткан көрүүчү жардамга муктаж болсоңуз, албетте биз Супер ТВ каналы маалыматтык колдоо көрсөтүүгө ар дайым даярбыз.